Andagi bundan keyin ayalda o'shatib ketganda, to'nining o'zi orda bo'lgan, atning o'zi orda bo'lgan, jo'g'osh degan bor ekan. Andan keyin shunday go'shtlarning da turlari bor ekan. Go'shtni bekerdan nene boshlagan emas. Bu emi dinde tiyotat, biroq dinde da bor narsada besh emlerning tamon astida. Ataların tövesinde degen emas, cho'qqisida degan emas, enelerning tamon astida. Ушул энелердин атайын башка жакка эмес. Биз чакырган жокпуз, бирок бата берели деп келип атканды өтө жакшы берди. Анан эми борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасы Озман келип жатты. Сынаптан атаган сөздөн тилдеси болот деп болот. Сиз татыптуусуз, мүчөсү, урматтуу Kızar Kazıyev, siz dardan silahıyız. Ben açığım ayıttayım, eğer de siz oşulacakta bulduğunda aklınızdan katı şöyle bir yavar alışayla olup demeyeceğim. Ama benim kança zirte istediğiniz açığınızdan bir cama sözcü olur. Kança zirte istediğiniz, bu gubernatör olduğunuz, deputat olduğunuz, gerek olsa aile hükümetten beri başkartırsınız, iki oblastı başkardınız. Arkanızda bir cama sözcü, kayıp kabarsanız, taza cigit, prinsipiyalı cigit, adil yapıcı cigit. Eğer de çın da bunu azra ayıp oldan alınma gibi otasında, bu dayıtalar araptırat, sizin alınızda varmakız. Çoğu var alıdı, beş yıka dörmek ötesmesin, değil mi? Бирок сиздин келип атканыңызда биз жакшылыкка жол болбуз. Анан Куда каласа ынтымак эле болсо жерде береке болот. Башкалар да биз ошо иш мактапта акча топтогон жокпуз, биз акыл топтодук депчи. Биз идея топтодук. Өткөндө айттым го, мы идейная команда. Мы команда долгой воли, мы команда, которая живет и работает по принципам, а не по обстоятельствам депчи. Это очень важно. Это есть признак элитарности. Ошо үчүн аз бирок саз болобу. Берекелүү болобу. Биздин бир талап берүүбүз башкалардын он талап беринен ашыгыраак эффект менен иштесин. Жүрөк менен иштейли, башкалар адамдардын акылына кайрылса, доошун кааласа, биз адамдардын жүрөгүнө кайрылалы. Биздин агитациябыздын өзү процесс болсун, иштин башталышы болсун, жакшылыкка чакыралы, жамандыктан кайтаралы. Биз борбордук шайлоо комиссиясына жардам берели, доошунду сатпа, авериңди сакта депчи. Телефон сатсаң болот, бөтөлкөнү сатсаң болот, кийимди сатсаң болот, тамак сатсаң болот, бирок мамлекетти ветеринарга койбойлу. Келип келип эле бул мамлекеттин саткан эле бара бар, муну мен далилдейм. Кудай буюрса, менин эң башкы сөздөрүмдүн бири, асылдарымдын бири, контенттеримдин бири ушул деп болот. Ошон үчүн Куда каласа аз бирок саз берекелүү жыйын болду. Азыр эми балким жыйын чыгып калгандыр. Мындан кийин батадан кийин кыргызды салты бар, сөз сүйлөнбөйт, ошон үчүн азыр мен сүйлөп койдум. Чоң рахмат. Мурдагы депутатыбыз Зөлкабир Эжекебиз келип калыптыр. Ордуңарды туруп тамашачы карачы. Бир ай мурда чакыруу жөнөтсөң да келбей турган кишилер. Бул аябай бир жакшы белги. Өтө жакшы белги. Экономикалык программага жазып аткан инвестиция министрлигинде бөлүм башчылары биздин командага кошулду. Ордуңарда туруп койсоңуз. Спортсмендерибиз бар, ыймандуу жигиттерибиз бар. Эң башкысы мен айттым, ломбард бизнесиң жокпу, процентке акча бербейсиңби, кальян чекпейсиңби деген кечен сурадым. Анткени ыйман дегенде анча мынча жетип шайлоордо көрдүм. Бирөөлөрдүн кип ичип аткан мындан беш жыл мурда сүрөттөрүн чыгарып туруп мени жарыктандыр болду. Эми кеп бул светтик светтик эместен эмес, раз бизге ошентип ишенип атабыз, ошол аркылы тактуу болот. Жаман иттин аты бөрү басар деген бизде болбосун. Биз чыныгы партияны куралы. Буга чейин Кыргызстанда партия болгон эмес. Эсептен дегенде убактылуу конгломерат бириге калат, өтүп болгондон кийин бияка кетет, кийинкиде баштага өтөт. Кече бирөө жазып коюптур эми. Эми орой болсо да айтып коеюн. Францияда керек болсо жеңил ойлуулар деле өмүрүндө эки жолу бадер алмаштырган акысы болчу. Ошон үчүн узакты ойлонолучу. Башта жүрөктөр бириге берсин. Ошон үчүн Кудайын колдосун, жолубузду ачсын. Баарыңыздарга чоң рахмат. Эң башкысы дүйнөдө бир эле Кыргызстан бар. Башка Кыргызстан жок. Биз кандай болсок Кыргызстан ошондой болот. Эгерде кадырын билбей талаша берсек, уруша берсек, бөлүнө берсек, адепти сактабасак, улун урматтабасак, өзүбүздүн маданиятты тутупбасак, бул мамлекетти деле кайра алып туруш керек эмес. Ошон үчүнчү шүгүр кылабыз. Ынтымак бололу. Ынтымак эмнен башталат? Эки адамдын мамилесинен башталат. Бири бирин кечирүүдөн башталат, жүрөктөрдү тазалаштан башталат. Ошон үчүн биздин командадын эң чоң капиталы бул ынтымак. Ынтымак бар жерде ырыс бар деп пикир айтпайт. Ынтымагы бар элдин ырыскысы түгөнбөйт дейт. Биздин дагы жолубуз түгөнбөсүн, биздин да ийгилигибиз түгөнбөсүн. Кудай буюрса 28 ноябрда күндөсү ыймандуу партиясы Марага биринчилерден болуп келиш насип этсин. Саламатсыңар.